Грузиянын көшөк артындагы лидери, миллиардер Бидзина Иванашвилинин жолун жолдогусу келгендей түр көрсөткөн Алмазбек Атамбаевдин 6 жылы кандай өттү? Элдин эсинде эмнелер калды? Айрым саясаттануучулар алдыга жылуу же артка калуу болбогону менен анын тушунда ооз толтуруп айта турган жылыштар болбогонун белгилешет. Атамбаевдин тушунда адам өлтүрүүлөр орун албаганы менен ал саясатчыларга мыйзамсыз кылмыш ишин козготкон президент катары тарыхта калды. Өлкө бажы биримдигине Алмазбек Атамбаевдин тушунда киргени менен чеке жылытарлык натыйжа болгон жок. Ал эми казак-кыргыз чек арасындагы абал Алмазбек Атамбаевдин тышкы саясаттагы жөндөмсүздүгүн ого бетер ачыктады. Орден берип атканда кучактап, ушундай казак эл бактылуу, ушундай лидер бар деп аябай асманга чыгарып айтпады беле, эми болсо тескери айтып атат. Менин оюмча мамлекеттин президентин айтпай эле кой, деп эле жетекчиси, өкмөттүн мүчөсү сүйлөрдүн астында ушу мамлекетке, элге зыяны тийбейби деп мындай акыл калчап дегендей терең ойлонуп, ар бир сөздү талдап айтыш керек. Мына кесепети көрүп атасыңар, бүгүнкү күндө кыргыз казак мамилеси татаалдашып, чек арадагы абалыбызды, канчалык жарандарыбыз кыйналып атат, мигранттар кыйналып атат, канчалык бүгүнкү күндө жанагы жүк ташыган адамдар өзүнүн финансылык бир кыйынчылыктарга батып атат. Ишкылып абал абдан курчуп кетти. Эки президенттин учурунда элдик толкундуулор болбогону менен 2020 жылга чейин өзгөртүүгө тыюу салынганына карабай баш мыйзамды өзгөртүүгө барды. Муну менен ал мурдагы президенттер баскан кетменди басты. Үй бүлөлүк башкарууга барбайбыз дегени менен айланасын айдоочу, жан сакчы жана башка жакындарын топтоду. Татаап айтканда кадр саясатынын кашасын чыгарды. Кыргыз бийлигинде эч бир президент Атамбаевтай жалпыга маалымдоо каражаттары жана журналисттер менен соттошкон эмес. Бул жагынан ал рекорд койду. Кыргыз тарыхында алгачкы жолу эркин телеканал жабылды. Баш аягы миллиондогон доо койгон президенттин мындай аракети көпчүлүктүн сынына кабылып, эл аралык коомчулуктун көңүлүн бурду. Freedom House жана башка чет элдик уюмдар өз пикирлерин билдиришти. Булар мыйзамдуу талаада бул сентябрь каналын жабууга эч мүмкүнчүлүгү жок эле. Дал ошол сыяктуу эле булар саясий атаандаштыкты саясий инструмент менен жоюп Текебаевди шайлоого жеткирбөөнүн соттук жолун таап алды. Кыргызстанда сот системасы бүгүн адамды коргой турган эмес, адамды кордой турган өзүнчө бир жаңы монстрга айланды. Мунун аягы эч жакшылыкка алып келбейт. Биздин акыркы 10-15 жылда жетишкендигибиз бүт жагынан дүйнөлүк рейтингде төмөндө турабыз. Энергетика жагынан дагы, коррупция жагынан дагы, кедейчилик жагынан дагы бир гана статусубуз бар эле басма сөз эркиндиги боюнча. Бүгүн мына аны да талкалап атышат. 6 жылдагы өлкөнүн экономикалык абалы ого бетер жарга кептелип, Лиглас, Кумтур, Русгидранын чатагы менен коштолду. Чех медиасы Кыргызстандын үстүнөн күлүп атат. Бир дагы буга чейин тажрыйбасында тегирмен куруп көрбөгөн компания Кыргызстанда чоң гестерди курат эмиш деп чех медиасы биздин сүздөн күлүп атат. Улуттук байлыгына Кыргызстандын кол салды деп атат. Өкмөттө болсо реакция нөл. Башында бир жобо менен кабыл алып конкурсту, кийин аягында башкача жобо болуп калганда дагы чоң шек бар. Анткени кийинки жободо булар эч кандай тажрыйбанын кереги жок деп жазып коюшкан. Лигласты коргоп жаткан Зилалиевди өкмөт тескерисинче вице премьер кылып кызматтан көтөрдү. Мунун сырын биз ийими түшүнүп атабыз. Көрсө азыр АКШнын биржаларында алардын акциялары 80 эсеге кымбаттап, миллиондоп спекуляция жасап жатышат. Бул эл аралык чоң кылмыш биздин улуттук байлыгыбызды, мына жогорку Нарын, Каскадын, Орто Токой, Папан, Кировка сыяктуу бир канча мындай суу сактагычтарыбызды кайдагы бир шылуундарга карматып коюп, биз унчукпай отуруп калбашыбыз керек. Албетте, Атамбаевдин 6 жылдык башкаруусу бал бетмейлер менен коштолгону белгилүү. Бул тууралуу өзү дагы журналисттер менен болгон акыркы маалымат жыйынында белгилеп, сагынасыңар деп догурунуп койду. Башымда эмне болсо бал бетип атып салам, ошону айтып салам. Ошондуктан албетте
Кудайга шүгүр, бирок бир чети мына азыр жаңы президент, жаңы премьер-министр, экөтүн дипломат мүмкүндүшү менин балп эткен сөздөрүмдү сагынасың аркы ким билет. Саясатчыларга ат коюп, доо тагуу, шылдыңдоо жана кемсетүү жагынан алдына эч кимди салган жок. Жанар Акаев, Акаев Бакиевдин эмне залакасы бар деп. Ал балашка билбейт го. Ушу сасык саясатчыларга алданып. Есть всякое дерьмо в любой стране. И у нас тоже. Марш защитничков свободы во главе с Эдичкой Байсаловым. Полез на забор и поранил одно место. Балп этмей адатын башкаларга дагы карматып, анын айынан орто жолдо ооруп калып, Ислам Каримовдун тазиясына барбай калганы менен дагы эл денесинде калды. Атамбаевдин 6 жылдагы эсте каларлык окуяларынын катарында улуттук коопсуздук кызматынын, соттордун, прокуратура кызматкерлерин тынымсыз үй менен камсыз болушун айтууга болот. Эң акырында эл эмнедебей, эң ириде жакындарын, ага кызмат көрсөткөндөрдү каалашынча сыйлап, мамлекеттик сыйлыктарды таратты. Экинчи даражадагы Манас ордени менен Ниязов Фарид Абилиземович, Кыргыз Республикасынын президентинин коомдук башталыштагы кеңешчиси. 6 жыл аралыгындагы Атамбаевдин башкаруусу акырында элди ирээнжиткен мөңгүч атак менен жыйынтыкталды. Элдин эрки менен эсептешпеген президент оондо сүйлөгөн сөзүнө өзү каршы чыгып, четелдик компаниянын эркине көнүп берди. Господин председатель, дамы и господа, последствия изменения климата уже выросли до степени угрозы. И горные страны, такие как Кыргызская республика, оказались первыми в списке риска в силу своих сложных горных экосистем. Проблемы изменения климата оказывают влияние на все секторы экономики Кыргызской республики и наносят значительный ущерб в виде различных природных катастроф. Албетте, дүйнөлүк көчмөндөр оюну, Алтай цивилизациясы сыяктуу иш-чаралардын Алмазбек Атамбаевдин тушунда өткөнү менен башаламан саясат, саясий куугунтуктар, укук коргоо тармагын реформалоо, иш жүзүнө ашпай, артка кетиши, дачасудагы кырсык, кандуу жүктүн ээсинин жашыруун бойдон калышы, сөз эркиндигине болгон кысымдын күчөшү, башка окуялар Атамбаевдин 6 жылдык бийлигинин натыйжасы.